Туугандар, кутмандуу кечиңиздер менен, ассалому алейкум! Бүгүн 7 декабрь 2024. Көпчүлүктөр суранды, кечки курс валюты чыгарып кой, өзгөрүүлөр барбы деп. Өзгөрүүлөр бар, туугандар. Даярсыздарбы? Анда бирден лайк басып кириңиздер. Биз сиздерге көргөзүп беребиз. Мынакей, рубль сатып алуу 87,5 тыйын болуп калды, сатуу 89 тыйын, доллар 86 сом 80 тыйын. Кечки курстар мына 87,5дан алып атат, рубль боюнча айтып жатам. Мына, достор, көрүңүздөр, доллар 86 сом 80 тыйын, сатуу 87 сом 20 тыйын. Доллар ошол боюнча. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Тапканыңыздарга береке берсин эң башкысы. Мынакей, көрүңүздөр, доллар 86 сом 80 тыйын, евро 91 сом 20 тыйын, рубль 87,5 тыйын. Эки обменкада бирдей. Фунт бул жерде 107 сом алынышы, покупка. Туугандар, мына кечки курс ушундай болду, туугандар. Кечкиси ушундай болсо, анда күндүз күнү буюрса дагы көтөрүлөт болуш керек. Туугандар, Бакай банк. Бакай банкта доллар 86 сом 65 тыйын, евро 91 сом 30 тыйын, рубль сатып алуу 85,5 тыйын, сатуу 90 тыйын, казак теңгеси 0,11,5 тыйын, кытай юани 11 сом 60 тыйын. Түнкү саат 12ге чейин иштейт Бакай банк, келип алмаштырсаңыздар болот. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Бул обменка менен жыйынтыктайбыз. Доллар 86 сом 80 тыйын, евро 91 сом, рубль 87,5 тыйын. Бишкек шаары, Москва жана Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги катар турган обменкаларды көрдүңүздөр, туугандар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар.